Этил спиртин жана алкоголдук продукцияны өндүрүүнү жана жүгүртүүнү мамлекеттик жөнгө салуу жөнүндө мыйзамга, администрациялык жоопкерчилик жөнүндө кодекске, кылмыш жаза кодексине экинчи окууда демилгечилер 39 депутат экен, Дастан Далабаевич баш болуп турабы? Экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитет караган, баяндамачы Замир Исакович Бекбоев. Замир Исакович, сөз сизде. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, сиздердин карооңуздарга Жогорку Кеңештин депутаттары Бекешев, Левин, Айтматова жана башка бир топ депутаттын тарабынан демилгеленген Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына толуктоолорду жана өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу алкоголдук ичимдиктердин жүгүртүүнү чектөө жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору экинчи окууда киргизилүүдө. Аталган мыйзам долбоору алкоголдук продукцияны керектөөсүн кыскартуу, калктын ден соолугуна жана адептүүлүгүнө алкоголдун терс таасирин азайтуу максатында иштелип чыккан. Аталган мыйзам долбооруна Жогорку Кеңештин депутаттары Сасыкбаева, Бекешев, Бакир уулу Турсунбай жана Бекбоевдон сунуштар келип түшүп, алардын ичинен депутат Бекешев жана Бекбоевдун сунуштары комитет максатка ылайыктуу деп тапты. Урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоору комитеттин курултуусунун негизинде экинчи окууда колдоп коюңуздар деп суранабыз. Көңүл бурганыңызга рахмат. Рахмат, Замир Исакович. Урматтуу депутаттар, суроолор барбы? Анда таблону бериңиздер. Бул жерде Дастан Далабаевич дагы отурат. Эгер суроолор болсо, Дастан Далабаевичке дагы суроо берсеңер болот. Сөз Ибраев Талабек Омукеевичте. Рахмат. Мен баяндамачыга да суроо мындайда. Ушуну такыр эле жаптырып салып элечи аракты. Мисалы үчүн азыр налог төлөбөсө, таможнядан өтүп кетсе спирттер, анан таза эмес арак сатылса, ага тийиштүү органдар бар да жооп берчү. Азыр бул силердин справка обоснованияңарда жүрөт да, ушундай себептерден налог төлөнбөйт деги бу деп. Анан өзүңөр туура түшүнсөңөр, мо 50 квадратный метр чоң магазинден 50 квадратный метрден кичинекей болсо, бул жерде арак сатылбасын деп. Айылда мындан чоң магазин жок да, туурабы? Ошон үчүн мен ойлойм да, бул азыр бүт айылдагы эптеп оокат кылып аткандардын бизнеси жабылат. Биринчиден, экинчиден анан эгерде ушул законго кошумча кылып, мына мисалы үчүн жок дегенде бир мамлекеттик магазиндерди ачса деп кошуп койсоңор эмне болмок эле? Дастан Далабаевич, микрофон берсеңер, балдар. Биринчиден биз жапканга мен лично каршымын, себеби мындайда Иранда мисалы полностью толук тыюу салынганда арактарга, пивога, ушундай бизде учур болгон. Горбачев убагында билесиз аны, сиз аны точно билесиз. Бул туура эмес болот да, бирок чектөөнү биз киргизип атабыз да. Ушундай чектөөлөр бүткүл дүйнөдө иштеп атат. Практически мына Казакстанда, Россияда, Белоруссияда, биздин бажы биримдикке кирген мамлекеттерде ушундай практика иштеп атат да. Биз практически ошолордун практиканы көрүп, кичине даже наоборот жумшагыраак чектөөлөрдү киргизип атабыз. Анан 50 метр болсо боюнча биз аны Асия Айтбаевна сунушту берген, биз аны 50 метрден 20 кылдык, себеби Асия Айтбаевна ушундай сунушту берген, ушундай эле калтырдык. Жок, чектөөлөр киргизим мейли 10дон кийин. Бул эми өзүңөр билесиңер да, азыр арак, пиво саткан отраслдар көбү баягы инвестиция тартып, кредит алып, чоң заводдорду куруп алганда, мындайча айтканда. Анан биз азыр акыркы убактарда өзүңөр билесиңер, казинону жаптык, игорный заведенияны жаптык. Эми бул мындайча бул жерде жазылып жүрөт да, колоссальный вред экономике страны деп. Да, это будет колоссальный вред, потому что реализация азаят да, туурабы? Ошону реализацияны ушуну өкмөткө берип койсо, ушу табачный изделия, анан аракты, мисалы, өкмөткө эле чыгарып берип койсо, өкмөттүн магазиндеринен сатылсын деп эле.
Талайбек Мукеевич, мындай да. Сиз азыр экономика боюнча айтып атасыз. Ошол эле арактан канча зыян экономикага келтирип атат. Мисалы ДТП ошол эле. Үй бүлөлөрдө бузулуктар канча болуп атат. Зордуктар канча болуп атат. 67% зордуктар балдарга ошол именно в состоянии алкогольного опьянения ушундай болгон да. Ошон үчүн мен ойлойм, ушундай чектөөлөр болсо бизде хотя бы кичине кылмыш аракеттер азаят да. Ушундай Россияда практика иштеп атат. Кылмыш мына мурдагы күндө как раз статистикалар чыгарышты да. Кылмыш аракеттер азайган. Азыр Дастан Бекеш мындай болот да, азыр баягы илгерки карпинка башталат. Таксисттер машинесине салып алып сата баштайт, за углом сата баштайт, милициялар камокторду крышевать эте баштайт. Ошентип кайра баягы мындайча айтканда самогон айылдарга кетет. Ошону ичкиликтин баары ондон кийин ичет. Ушундай практика действительно болгон совет убагында, себеби полностью тыюу салынганда. Азырынча любой жаран акчасы бар болсо, ал 9-та алып, аракты алып иче берет, үйдө отуруп. Же кафе бар, ресторанга барып, ошол жерде в принципе ичсе болот. 10 секунд бүтүрүп алыңыз оюңузду. Дастан Бекешевич, биринчи билесиңер да, арак ичкенде биринчи бир бөтөлкө ичилет. Ал бир бөтөлкө ичкиче 10 болот. Анан каяка барат? Эч качан кыргыз ичем деген киши 3 бөтөлкөнү алып отуруп алып ичпейт. Рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар, чек коюп койгула деп сунуштар түшүп атат. Депутат Касымбековдон мен ошону коеюн. Добушка чек коюу боюнча добуш берип коюңуздар. Макул 41, каршы 5, баары 46, катталды 84. Өтпөй калды. Анда кеттик дальше. Бакиров сөз. Бакиров Мирлан Исабековичте. Рахмат. Мен азыр. Биринчиден, мен бул мыйзам долбоорунун 2 беренеси боюнча каршы пикирим билдирип кетем. Биринчиден, саат 10-дон 10-га чейин сатылбасын деп атабыз. Мындай чек коюлуп атат да. Мындай айтканда саат 10-дон кийин бул эми өтө маанилүү эмес, эң маанилүүсү мына Дастан Далабаевич, урматтуу комитет төрагасы, орун басары 50 чарчы метрден кем эмес деп сунуш болгон экен, 20-га чыгып атасыңар. Азыр эле менин коллегам айтып кетти. Деги эле бул айыл жеринде эмес, Бишкек шаарында деле домдордун жанында башка жерде ушундай майда барат, камок дейбиз, башка соода сактар болуп атат. Ошол жерде тиричилигин кылып атат. Ошол жерде бала чакасын багып атат. Ошол жерден шаардык бюджетке салык түшүп атат. Эмне? Народный деле сатылып, калганы тиричилик токтош керекпи? Же мындай стандарттык деле же соода сатып алып барган тиричилик токтош керекпи? Мен бул беренеге каршымын карама-каршы. Шунга ким жооп берет? Жооп берип койсоңуздар. Мындайда биз атайын бир супермаркетке кылган жокпуз, бул лоббирование эмес. Көп комоктор, сиз азыр айтып атасыз, алар салыкты төлөп атышат. Алар бир эле патентти алып сатышат. О продаже товаров народного потребления. Ошого тилекке каршы аракты даже ошол менен патент менен сатат. Хотя аракты сатканга отдельный патент болуш керек. Алар бир эле патент менен пиваны, водканы бүт баарын сатып жүрүшөт. Ошондо салык практически төлөбөй жатышат алар. Павильондор, комоктор. Биз аны изилдедик. В основном лицензияны алган бул магазиндер, чоң магазиндер алган лицензияны алып атышат. Карабайсызбы, 4200ден ашык лицензияны алып атышат бир жылда. Рахмат, мен салык кызматынан сурап берет элем да, шаардан башканы стандарт албай ушундай барбы статистика сиздерде? Түшүнгөн жокмун. Налогойго берип атам мен суроо.
Пожалуйста, уточните вопрос. Для уточнения, время остановить тогда. Уақытты тоқтатып тұрғыла? Шаардык бюджетке ошол майда барат комоктордон жана башкалардан түшкөн салыктын көлөмү барбы сиздерде? Мындай учет у нас не ведется. Если вопрос о патенте, да, сумма патента есть Есть, да? поступление. Да, по добровольному патенту, да. И ошол оюмда каламын. Бул жер таасир берет региондорго жана башка жерлерге. Эми адам баласы өзү эркине койбойлубу? Эми саат 10дон кийин шым менен шортишен жүрөсүн дегендей эле тартип болуп атат да. Ушундай милдеттүү түрдө эле. Өзү билсин. Рахмат. Рахмат, сөз Қалматов Анарбек Баратовичте. Рахмат, у меня вопрос налоговой службе, да? Вообще у вас есть данные, сколько денежных средств поступает от реализации алкогольной продукции? От алкогольной сколько? Еще раз можно повторить? Сколько Будьте, поступает? пожалуйста, денежных средств внимательны. поступает от алкогольной реализации. У нас мы ведем учет поступления налогов. А денежных средств поступления у нас такого учета Ну, нет. налоговое поступление сколько? Налоговое поступление, Какая да. разница? Доход, поступление, деньги, какая разница? Ну, А что вы переворачиваете? Дохода сколько поступает? Есть у вас данные? есть. Сумма поступления акцизного налога составила в прошлом году по алкогольной продукции 699 миллионов. Это акциз. Хорошо, в случае принятия этого закона, вот этот данный закон, в случае принятия, сколько будет выпадений? Мы не просчитывали это. Но почему не просчитывали? Ну, Дело ну, выпадение будет в любом случае, правильно? Если мы не исключено. Ну почему не исключение? Запрещаем реализовать с 22 часов до 8 утра не будет реализована алкогольная продукция. Не исключено, а точно это будет. Раз точно, согласно закону об основных принципах бюджетного права, если сокращается, тогда нужно заключение правительства. Правильно? Сейчас готовится заключение правительства. Оно еще в А проекте. почему без заключения тогда мы рассматриваем этот вопрос? Я не понимаю вообще. В прошлый раз, когда коснулся закона об обеспечении прокурорских работников о пенсиях, да, без заключения правительства не стали рассматривать. А сегодня уже до второго чтения дошло законопроект, а мы спокойно рассматриваем. Я не понимаю, что двойные стандарты у нас, что ли? Что мне? Никаких двойных стандартов нету. Дело в том, что Вы первым выступали, Дастан Далабаевич. Заключения правительства нету, нельзя рассматривать законопроект. Я согласился, пока не получили я по правительство прокурорским законопроекту заключение. даже не выступал, Анарбек Баратович. Вы выступали, мне- я помню, вы, Исмаил Сахович, выступали. Я не выступал, еще раз вам говорю. Хорошо, даже если не выступали, я вообще предлагаю не рассматривать законопроект. Так, Ставьте на голосование. урматтуу комитет каякта жүрөт? Бекбоев Замир. Сбежал он. Каякта? Дастан Далабаевич, заключения нету, что ли, правительства на этот закон? Значит, заключение сейчас готовится, но я тут хотел бы одну вещь сказать. Здесь выпадений больших не будет, как утверждается. Дело в том, что акциз тот же самый, он будет уплачиваться. Проблема у нас получается вот только с павильонами. Ну, они получают, они не акциз платят, они патент берут. Патент. И большая часть из них патент на реализацию водки, пива они не берут. Дастан Далабаевич. Если меньше 50 квадратных метров, вы же закрываете, правильно? 20, Согласно этому закону. два, Мы Дастан закрываем. Далабаевич, в любом случае, мне кажется, до того, Нет, как даже правительство говорю, даст дело в том, свое что это заключение, мы не Чолпан можем Алыевна, рассматривать этот Чолпан законопроект. Алыевна, даже вот согласно регламенту, даже на голосование не нужно ставить. Давайте этот закон не будем рассматривать. Комитет. Замир Исакович, вы скажите, пожалуйста, есть заключение правительства? Заключения правительства нету.
А как вы тогда выносите это на обсуждение это в парламент? Вообще есть ОРВ, есть. АРВ есть, там все расчеты, все написано в принципе. Не, ну вы же комитет, вы же должны понимать, что без заключения правительства, тем более это касается акциза, это касается налогообложения, вы должны были дать, взять заключение, потом только выносить ее на обсуждение в парламент. Тоже микрофон. Ну, мы часто так делаем. Замир Исакович, не только в по законе этому сказано об основных принципах бюджетного права, да. Если доходная часть сокращается, то законопроект принимается только после получения заключения правительства. Черным по белому четко сказано там. В прошлый раз я согласился, пока не получил заключение от правительства, я законопроект даже не стал выносить. А тут, оказывается, дошло до второго чтения, уважаемые депутаты. Почему мы допускаем двойные стандарты? Не будем рассматривать законопроект. Чолпан Алыевна. Анарбек Баратович, мы принимали вот как раз по налогам, буквально недавно, я не буду говорить, какой законопроект, никто не требовал так яро заключения правительства. Как дело дошло до алкоголя, как затрагивает это чей-то интерес, как сразу вы начинаете понимать Дасан этот вопрос. Далабаевич, Дасан Далабаевич, я дам сейчас представителю правительства, пусть он свое слово скажет. Кылыч эми өзүңөрдөн эмеңе да айткыла эмнеге двойной стандарт менен алып келип атасыз? Анарбек Баратович, сиз туура айтасыз, бул мыйзам долбоору боюнча өкмөттүн корутундусу бериле элек. Бизге өкмөткө бул мыйзам долбооруна корутунду берүү жөнүндө кайрылуу июнь айынын башында гана келди. Азыр иш чаралар жүрүп атат тиешелүү министрликтер тарабынан. Сизди колдоп биз да суранабыз, күн тартибинен бул маселени алып турууну. Биз өкмөт тарабынан каршы пикир даярдалып жатат бул маселеге. Мына урматтуу депутаттар, азыр болсо Анарбек Баратовичтин сунушун мен азыр болсо дошко коюшум Вот керек. тут смотрите, я сейчас хотел бы, Чолпан Алыевна. Биринчи микрофон. Токтоп тургулачы Зылдыбай апай. Урматтуу Кылыч мырза. Биринчиден, жогорку кеңеш бул мыйзам боюнча сиздерге өкмөткө берүүгө милдеттүү эмес. Конституциянын 80-беренесинин 2-пунктунда жазылып турат: законопроекты, предусматривающие дополнительное или увеличение расходной части деп туруп. Уменьшение доходной баягы. Арапбаевдин мыйзамы келе жатканда, силер жакшы билесиңер, налог на прибыль алып атканда. Силер айткансыңар, заключение керек эмес деп. Потом, от комитета хочу сказать, в комитете во втором чтении мы рассматривали, выпадений никаких нету. 20 квадратка чейинкилер, алар патент менен иштейт. Болгон эле түнкү убакытта алкоголь сатпагыла деген норма кирип атат. Патентини эрте мененкиге жарымын алып, түштөн кийинге жарымын алган андай норма жок. Патент покупается на месяц, поэтому здесь выпадений абсолютно никаких нет. Свыше 20 квадратов все магазины, они будут продавать, рестораны все будут работать. Эч проблема жок, выпадения жок. Поэтому никаких оснований для того, чтобы сейчас отправлять куда-то, я не вижу. Кете берели неме боюнча, процедура боюнча. Чолпан Алыевна, я статью 80, часть 3 Конституции хотел процитировать. Правительственный заключениясы болуш керек. Жок, законопроект Чолпан Алыевна, можно я часть 3 статьи 80 Конституции процитирую вам? Вот на которую все ссылаются. Часть 3, статья 80 Конституции. Вы не мне доказываете, депутатам доказываете. Вот я вот депутатам хочу Төртүнчү доказать. микрофон, төртүнчү микрофон. Проекты законов, не, можно сейчас, проекты законов, предусматривающие увеличение расходов, предусматривающие увеличение расходов. Нету здесь, мы не говорим бюджету отдайте столько денег. Нету здесь, не предусматривается. Чолпан Алыевна, мына налоговый инспекциядан айтып атпайбы, выпадение будет деп атат. Экономика таасиры тиет деп атат. Эми биз советский баягы жашоодон жашап опытыбыз бар да. Биз Иран эмеспиз да. Иранда жашаган жокпуз, Арабия өлкөсүндө жашаган жокпуз. Жанакы ажыга барып келген депутаттарыбыз, силерди колдойбуз, таза бололу баарыбыз деп атабыз. Ичкендер ичсин, ичпегендер ичпей эле койсун. Көп нациялуу өлкөдө жашап атабыз. Бирок мамлекеттин экономикасын жанакы налогтордун баарын тең караш керек да. Патент деп коет, патентти албайт, анткени ошол жерде арендаторлор бар, патент алып аткандар. Ошол жерде оокат кылып аткандар бар. Эсир арендасы чыкпаса ал каяктан кылат? Токтотуш керек да мына. Өзүңөр көргөнсүзгө союз малында эмне болгон? Баары тең кene жанакы өтүк майды ичип баштарына эметип калган. Тазараак ичип берсин, ичкендер иче берсин, ичпегендер ичпей эле койсун, экономиканы карайлы. Муну алып салыш керек. Жок, туура эмес. Тут мы говорим о том, что законопроект не предусматривает увеличение расходов, поэтому его надо рассматривать. И каждый может голосовать либо за, либо против. И я считаю, это будет Экинчи правильно. микрофон, төртүнчү микрофон, биринчи микрофон. Турсунбай Бакир уулу.
Урматтуу коллегалар, биринчиден, эгерде каршы болсоңор, биринчи окууда айтышыңар керек эле. Өзүңөр айткандай экинчи окууга кеп калды. Экинчи окууда карап атканда сунуштардын баары эске алынды. Экинчиден болсо, мен убактыңарды үнөмдөйүн, Улукбек Кочкоров менен Дастан Бекешев жакшылап түшүндүрүп койду Конституцияны. Мен кайрыланы кайталабайын. Үчүнчүдөн болсо, урматтуу коллегалар, Конституцияга таянсак, ал жакта ушундай мыйзамдарды биз кабыл алсак болот. Анткени өзгөчө, бул Иран не при чем бул жерде? Орусия ислам мамлекетипи? Орусияда чектеди ушундай түнкү убакта сатылбасын деп туруп. Ошондуктан биз бул мыйзамды караш баштадык, баягына чыгайлы, жазылдык. 39 депутат ушундай демилге чыккен. Эми сразу бүгүн чыгып алып эле анан кечет хак дегенде болбойт да, бири-бири сыйлайлы да биякта. Мыйзамды караш тура баштадык. Аягына чыгып коелу, үчүнчү окууга жөнөтөйлү. Рахмат, 4-чү микрофон. Турсунбек ака, мына өткөндө эле бир жума болгон жок. Менин мыйзамым каралып атканда, ошондо айттыңар, өкмөттүн тиги заключениесин алып келмейинче каралбайт дедиңер. Даже бияка биринчи окууга да чыгарган жокпуз, күттүк өкмөттөн. Дастан Далабаевич айтып аткан, в Конституции 80-я статья, там предусмотрено увеличение, где увеличивается, тогда мы должны найти источники финансирования. А в данном случае, если доходная часть сокращается, в законе об основных принципах бюджетного права записано, тогда нужно тоже получить заключение правительства. Анарбек Баратович, я прошу вас не трактовать Конституцию. Закон не предусматривает каких-либо расходов. Вы откройте, почитайте, пожалуйста, закон об основных принципах бюджетного права. Вы ко мне подойдите, вместе почитаем. Все, Анарбек Я Баратович. почитал уже. Ну, я могу тоже почитать. Түшүндүм. Биринчи микрофон, 3-чү микрофон, анан кийин мен Замир Исакович, мен сизге берем азыр эмес. Сөздү комитет акыркы сөзүңүздү айтышыңыз керек. Чолпон Алыевна, регламенттин талабы менен иш алып барууңузду мен сизден суранат элем. Мен ошо регламент боюнча кетип атам, Улук мырза. азыр. А сиз уже 3-чү жолу чыгып атасыз, анда регламент боюнча сиздин микрофонуңуз өчөт анда. Мен экинчи жолу чыгып атам, үчүнчү эмес, экинчи жолу. Мен сөзүмдү бөлбөй турсаңыз, Чолпон Алыевна. Азыр эч кандай негиз жок. Эгерде кимде ким каршы болсо, аны силер только добуш берүү менен гана четке чыгара аласыңар. Же болбосо агитация кылууга акыңар бар. Бирок азыр мынаны мыйзамды аркага кайтарып алып салгыла дегенге эч кимдин андай акысы жок. Көрсөткүлө азыр мына Конституцияда ушундай норма болсо, анда сиз добушка койсоңуз болот. Ошондуктан убакытты көп кетирбейли, жазылган адамдар бар. Анын үстүнө Чолпон Алыевна, залда 31 киши отурат. Бул мыйзамдын демилгечиси 36 киши. Азыр эми 36 кишинин демилгесин мына жерде 31 адам келип алып туруп жокко чыгарабыз деген бул туура эмес. Регламентке да туура келбейт. Ошондуктан мына список боюнча кете берели, убакытты албастан. Түшүнүктүү, 3-чү микрофон. Чолпон Алыевна, мындай да, азыр бул налоговый службанын представители отурбайбы? Жанагы бюджеттен не выпадает деп атпайбы? Как не выпадает, если 8 саат сатылып, анан 8 саат сатылбаса? 16 саат иштесе магазин, ошон 8 саат сатылбаса, каны выпадание болот да, ошону айтпайсыңарбы конкретно? Силер мониторинг кылышыңар керек болчу анда, 10дон таңкы 5ке чейин канчараак сатылат, 10го чейин канчараак сатылат деп. Анан ол кантип не выпадание болбойт. Кептин баары ошондо болуп атат. Биз ага эметкен жокпуз, каршылыгыбыз болгон жокпуз. Бирок выпадание болбойт. Бул эме Кыргызстандын экономикасына чоң эле существенный влияние болот. Буга пиво кирет, арак, эртең анда пластиковый бутылка десе, шампунь, моющие средстванын баарын запрет кылып салынган да. Ачык эле айтайынчы, Талабек Омукеевич, вы же решили уже свою политическую будущее, Дастан Далабаевич, пожалуйста, вам еще слова не дали. Экинчи микрофон. Рахмат. Урматтуу депутаттар, 39 киши эмнеге чыккен, демек мүмкүн жаман эмес мыйзамдыр. Бирок талаш тарс болуп кетти, өкмөттүн да корутуусу келет дейт. Экинчи окуу режимде комитет кайтарып туралы, кийин чечимин карайбыз. Замир Исакович, как комитеттин эмесин айтыңыз. Жок, бул сунушту добушка койгула. Мен өзүм чече албайм да, как это? Мыйзамдын эмеси бар да. В режиме второго чтения. Возвращаемся на режим второго чтения. Это на голосование. Ушундай болот абы комитеттин предложениясы? Жок, комитеттин предложениясы андай эмес. А комитеттики кандай анда? В режим второго чтения можно вернуть только путем голосования, или если автор будет согласен. Жок, эми сиз предложение берип атпайсызбы? Мен берген жокмун.
Так, анда Кутушев, депутат Кутушевтың берген Сунуш кандай болду? сунушун азыр доушка коем. Возвращаемся в режим второго чтения. Еще раз пересмотреть этот вопрос до заключения правительства. Это неправильно совсем. Вернуть в комитет. Доушка коем, доуш бериңиздер. Против. Макул 59, каршы 10, бардыгы 69, каталуу 85 өттү. Экинчи режим второго чтения. Комитет карап, анан правительствондагы заключениясы менен келесиздер. Күн тартибиндеги кийинки маселеге өтөбүз, урматтуу депутаттар. Биринчи микрофон. Урматтуу Чолпон Алыйыны, мен сизди терең урматтайм, бирок сиз азыр мына кылганыңыз туура эмес болду. Комитеттин заключениясы одобрить, вынести на рассмотрение во втором чтении деп чыкканбыз. Азыр заключенияны талап кылып атасыз. Ненин негизинде сиз заключение правительстводан талап кылып атасыз? Сиз мага азыр Конституциянын же бир мыйзам номерин статьясын айтыңыз. Мынау Конституция мынанчанчы беренеси менен заключение керек деп. Улук мырза, предложение поступило, я должна Нет, поставить. предложение оно неправильно, незаконное предложение. Сиз эле билесизби ушул эме регламентти? Мен өзүм ушул эменин мен дагы бир авторумун ушул закондун. Сиз эмне деп атасыз? Комитет каршы болуп Я атат. Биз просто хочу, комитеттен чтобы уже это все карап было чыкканбыз. законно. Все. Күн тартибиндеги 7-чи маселеге өтөбүз, урматтуу депутаттар. 6-чы маселенин эмеси бүттү.